Саламатсыңарбы балдар, баарыңарга кутман күн. 4-күнкү сабактарыбызды баштайбыз. Баардыгыбызга ачык маанай, ачык асман каалайм. Алипе китептерибизди саздайбыз, демек алипе сабагын баштайбыз. Маанайларыбызды 5 кылып көтөрүңкү маанайда сабактарды баштайбыз. Китептерди саздайбыз. Анда эмесем силерге суроо. Түлкү кандай жаныбар балдар? Түлкү жапайы жырткыч жаныбар, токойдо жашайт туура балдар. Эмесем коёнчу? Коён деле токойдун жаныбары, анан үйдүн да жаныбары болуп эсептелет. Эң туура. Демек бүгүнкү сабак менен таанышабыз. Сабактын темасы түлкү менен коён аттуу жомок менен таанышат экенбиз балдар. Анда эмесе сабактын максаты менен таанышабыз. Жомок менен таанышып, мазмунун түшүнөсүңөр, суроолорго жооп берип, кебиңерди өстүрөсүңөр. Достукка, ынтымактуу болууга тарбияланасыңар. Анда эмесе жомок менен таанышабыз. Түлкү менен коён. Коён токойдон чуркап баратыптыр. Чуркап баратып, өмүргө мүдүрүлүп, жыгылып кетет. Көзүн ачса, алдында түлкү турат. Коён коркуп кетет. Анда түлкү күлүп: "Көрө албагандар мени жегич, коёндордун тукумун түгөткүч деп айтышат. Бул калп. Мындан ары бирге туралы?" "Макул" деп коён коркконунан тез жооп берет. Түлкү коёнду үйүнө ээрчитип келет. Анан: "Сен үйдө тур. Мен түшкү тамакка бир нерсе таап келейин" дейт. Түлкү бир аздан кийин бир топ көтөрүп келет. Эт бышканда коёнду тамакка чакырат. Бирок коён эт жебейт. Эртеси күнү түлкү үйдө калып, коён кетет. Ал талаадан бир кап капуста алып келет. Тамакты бышырып, түлкүнү чакырат. Түлкү жебей коет. Коён жеп тоюп алат. Түлкү эми тамактанайын деп коёнду желкеден алат. Коён күчүнүн бардыгынча жулкунуп араң кутулат. Ошондон кийин коён түлкү менен жолдош болбой калыптыр. Мынакей балдар, силер жомок менен тааныштыңар. Анда эмесе тапшырма силерге. Эмне үчүн коён менен түлкү бирге жашай алган жок? Салыштырабыз. Алар кандай жаныбарлар? Жомокту ролдоштуруп, түшүнүктүү окуп бересиңер балдар.